Биздин жашообуздун эрежесин үйрөткөн пайгамбарыбыз Мухаммад салам. Кечиресиздер, мен бир аз, бир 5 мүнөт көбүрөөк сүйлөп коеюн. Себеби мен бул Мураттын апасынын бүт тууганыбыз да, тайкелербиз. Эми биз эскерип кетпесек болбойт. Мураттын апасы, атасы, төбөсү көрүнгөн, баарыңыздар билесиздер, бул Ормонхан айылы. Эки айыл биригип, куда сөөк болуп атыптырсыңар. Мурун эле бир арыктан суу ичип, бир жайлоону жайлаган эл элеңер, эми куда сөөк болуп атыпсыздар. Сиздер мени тааныйсыздар. Мен Клара эженин Кайпек деген бир тууганынын холкусумун. Ал болсо өзү Россияда. Эми мен эмнени айтмакчымын? Баары өтүп кеткен бир тууганыбызды эстебей кое албайбыз. Бул Мураттын апасы менен атасын жакшы тааныйсыздар. Төбөсү көрүнгөн, ушундай бир жакшы адамдар эле. Эжебиз, мен бир нерсени айтып кетким келет: ушу жерде эң мыкты күйөө бала болгон экен. Менин кайнатам бир жылына жок дегенде эки жолу кой союп, жезде менен эжени атайын конок кылчу эле. Ушундай жезде дагы ошо менин кайната кайненемди жакшы сый көрсөтүп, ушундай көп сыйларын көргөм. Мен анда жаш кичинекей келин элем, азыр улгайып 60ка чыктым. Эми ошо эже менен жезде эң жакшы адамдын тукуму ушул Мурат жана ушу кыздар, балдары баары эң адептүү, эң, сиздер билесиздер, мен айтпай кое албайм. Булар кичинекейинен ошо тайэнесинин колунан тамак ичип, ошо биздин үйүнө чоңоюп, тайата тайэнесине эркелетчү эле. Дагы айтып кете турган нерсе: ушул жезде менен эженин балдарына менин кайнатам өзү 90го чыгып калган киши эле, семечкени чагып, азыркы магазинде сатып атпайбы, очищенный семечки деп, ошентип чагып, пленка ороп алып, ал кезде газ баллон деген укмуш болчу, эки газ баллонду эшегине артып алып, Кочкордон Ормонханга неберелерине барчу эле. Ушундай сыйды көргөн, ушундай сонун чоңойгон балдар. Жакшы атанын баласы, жакшы эненин баласы, жакшы кыздар, жакшы балдар болот. Мен ушу келгениме 60ка чыкты, ушулардын эң жакшы сыйын эле көрүп, жакшы сөздөрүн угуп келатам. Алыста сиздер жакшы болгон үчүн жакын жерден бири бириңиздерге куда болупсуздар. Аллах Таала көрүүчү, угуучу, баарын билүүчү, дубаларды кабыл кылуучу. Ушул сиздердин батаңыздар менен ушул эки бала агарып көгөрсүн. Бул нике, мен ушу эки жашка кичине кайрылып коюп, тамада. Дагы? Бул эки балачы, нике дегенчи жөн эле нерсе эмес да. Нике бул Кудайдын Бир эле бата берип салат 12ге. Айланайындар, силер бул никени жөн эле ойлоно бербегиле. Эми Аллах Таалачы баардыгына эреже түзгөн, даже жөнөкөй эле мына.